Урматтуу элим, сиздерге кайрылуум себеби, менин боорум бир жылдан бери ооруп атам. Ошого Индияга операцияга барышым керек экен. Өзүмдүн каражатым жетпегендиктен, сиздерден суранып атам. 30 000 доллар. Ушу орозонун акыркы күндөрүнө сиздерден суранычым. Өзүмдүн кызым донор болуп атат. Азыр бар жогу донорум бар. Ушу акча каражаты жетишсиздик болгондон, элдер, сиздерге кайрылып жатам. Донор өзүбүз болуп жатабыз. Биз тогуз кызбыз, эркек бала жок. Ошо баардыгын камсыз кылып, биздин пешенебизге атабыз бар болушун каалайбыз. Атама жардам керек. Мен доктор Гүлзат, Фортис клиникасынын официалдуу представители болом. Азыр Урмат акенин үйүнө келдик. Урмат акенин аябай акыбалы оор. Азыр биз бүт анализдерин көрдүк. Баардык анализдеринде уже срочно боорун алмаштырыш керек. Ассаламу алейкум, урматтуу момун мусулман бир туугандар! Биз азыр Кара Суу районунун Талдык айылына келдик. Талдык айылында Урмат деген акебиз боор оорусу менен ооруп жатыптыр. Ушул орозонун акыркы күндөрүндө жалпы элибизден, калкыбыздан жардам сурап кайрылып атат, туугандар. Боорун алмаштырыш керек экен. Өзүнүн тогуз кызы бар экен, туугандар. Кыздарынын баардыгы жаш экен, бирок ошол кыздардын арасынан бирөөсү донор болуп атыптыр. Азыр донору бар экен. Боорун гана алмаштырса, кудай буюрса, ден соолугу чыңдалып, жашап кетчүдөй ушундай бир шарт түзүлүп калыптыр. Азыркы учурда 30 000 доллар акча каражаты керек экен. Мына артыбызда турган жалпы үй бүлөсү жаш кыздар экен. Ошого карабастан, жалпы элибизден, Аллахтан үмүтүн үзбөй, жалпы коомчулукка кайрылып атат. Ошондуктан колубуздан келишинче ушул орозонун акыркы күнүндө жардам берип, сооп иштерге жетишип калайлы.